Быйыл жарым жылда өлкө бюджетине 64 миллиард сомдон ашуун кирешеси түшөт деп болжолдонуп жаткан. Бирок андан 12,5 миллиард сомго кем акча чогулду. Андыктан сырткы донорлордун көмөгүнө муктаждык келип чыккан. Эл аралык уюмдардан 506 миллион доллар алууга сүйлөшүүлөр жүрүп, анын 319 миллион доллары келип түштү. Бул каражаттар максаттуу пайдаланылбай, жалаң бюджет кызматкерлеринин майынасын төлөөгө кетти деген нааразылыктар көп айтылууда. Үй-бүлөдө караганда, эгерде бир үй-бүлөдө бирөө врач болсо, бирөө мугалим, бирөө студент дагы бирөөкө жумушчу болсо, ошонун айлык акын баарыбыз тең мисалы үчүн госсекторда иштегендер болсо, мисалы үчүн кимиздин акчасын биз кесишибиз керек. Мисалы үчүн ковид деп биз ошол врачтарга жанагы дар-дармекке берип коюп, тамак ашын ала турган айлык акысын бербей коюшубуз керекпи? Ал туура эмес да. Ошол үчүн биз бул жерде жанагындай ушу ковид келип берилиш керек, анын калган баарын тең бууп салыш керек деген көз караш туура эмес көз караш. Колдон келишинче биз бюджеттин баарын тең чыгаша бөлүгүн аткарганга аракет кылышыбыз керек. Сырткы донорлордон келчү каражат 3 багытта алынууда. Бюджетти колдоого 319 миллиард 465 миллион 662 миң сом. COVID-19 илдетинин жайылышын алдын алууга 2 миллиард 237 миллион 725 миң сом. Экономиканы колдоо боюнча каражат алууга сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Анын ичинен 156 миллиард 757 миллион 500 миң сом грант түрүндө, 583 миллиард 632 миллион 937 миң сом насия түрүндө келген. Ал каражаттардын 10 миллиард 256 миллион 6 миң сому төмөнкүдөй бөлүштүрүлдү. Мугалимдердин, дарыгерлердин, укук коргоо кызматкерлеринин майанасына 4 миллиард 115 миллион сом. Социалдык керектөөлөргө взностор үчүн 498 миллион сом. Социалдык фондко каражат жеткирип берүүгө 2 миллиард 131 миллион сом. Билдеттүү медициналык камсыздандыруу каражаттарын жеткирип берүүгө 1 миллиард 310 миллион сом. Социалдык камсыздандыруу жана калкка социалдык жардам көрсөтүүгө 1 миллиард 539 миллион сом. Медициналык товарларды жана кызматтарды сатып алууга 106 миллион сом. Стратегиялык запас, мамлекеттик материалдык резервге дан эгиндерин сатып алууга 240 миллион сом. COVID-19 илдети менен күрөшүү максатында тамак аш азыктарын сатып алууга 100 миллион сом. Эл аралык донорлордон дагы 187 миллион доллар келери күтүлүүдө. Анын 100 миллион долларын насия түрүндө Евразиялык стабилдештирүү жана өнүктүрүү фонду август-сентябрь айларында берет. 6,5 миллион долларды Европа кеңеши грант түрүндө ноябрь-декабрь айларында берет. Азия өнүктүрүү банкы 80 миллион долларды август айында берери күтүлүүдө. Анын 10 миллион доллары грант, 70 миллиону насия түрүндө болот. Эл аралык валюта фондунун кредиттери 0,7% дегенде, Азия өнүктүрүү банкыныкы жана жеңилдетилген мөөнөттүн ичинде бул 1% жеңилдетилген мөөнөт бүткөндөн кийин 5 жылдан кийин кизи бул 1,5% дегенде. Евро биримдиктиги грант. Коронавирус илдети баштала элек деле өлкө сырттан карызга акча алып келген. Жалпысынан өлкөнүн тышкы карызы 4 миллиард 80 миллион долларды түзөт. Анын ичинен 233 миллион долларды быйыл төлөп берүү зарылдыгы турат. 53 миллион долларды кийинки жылдарга жылдыруу боюнча Париж клубуна кирген мамлекеттер менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Ал эми калган 180 миллион долларды ушул жылы сөзсүз төлөп берүүгө өкмөт милдеттүү. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-канал.